Урматтуу мекендештер, сиздерди Кыргыз Республикасынын Мамлекеттик тили күнү менен Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин Баңгизаттарды мыйзамсыз чүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы чын жүрөктөн куттуктайт. Бирге жүрөм, эне тилин кадырлайм. Бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ырырдайм. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да, эне тилин сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Кыргыз тилиндеги айрым сөздөрдү айтуу кыйынчылык туудуруп келет. Азыр Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин Баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын кызматкерлери аталган сөздөрдү кантип айтышыңарды болобу. Канааттандырарлык. Тынчсыздандырылгандар. Тастыкташтырылган. Канааттандырарлык. Тастыкташтырылган. Абийир көлүк. Көйгөйлөштүрүлгөн. Уйкашсыздыктар. Абийир көлүк. Максатсыздыктан. Тынчсыздандырылгандар. Максатсыздыктан. Уйкашсыздыктан. Максатсыздыктан. Уйкашсыздыктар. Камсыздандырылгандардансыздарбы? Азыр өзүңүздөр күбө болгондой, Баңгизаттарды мыйзамсыз чүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматындагы өзбек, казак, татар улутунун өкүлдөрүнө кыргыз тилиндеги оор сөздөрдү айтуу кыйынчылыкты жараткан жок. Бул багытта мамлекеттик тилди өнүктүрүү боюнча катар иш чаралар дайыма жүргүзүлүп турат, башка улуттун өкүлдөрүнө дайыма усулдук жардам көрсөтүлүп турат. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм, мекендештер.